Кыргыз тажик чек арасындагы окуя учурунда жана тажик тараптын артиллерияны колдонуусунун натыйжасында Баткен районундагы бир катар калктуу конуштардын аймагынан жарылбай калган снаряддарды зыянсыздандыруу иштери жүрүүдө. 2021-жылдын 2-майынан баштап Коргоо министрлиги аталган заттарды зыянсыздандыруу жана жок кылуу боюнча атайын жумушчу топ түзүп, ага Кыргыз Республикасынын Куралдуу Күчтөрүнүн Генералдык штабынын инженердик башкармалыгынын инженерлери тартылган. Аталган жумушчу топ Баткен жана Лейлек багыттарында, тактап айтканда, Максат, Кулундук, Кара Бак, Кызыл Бел, Достук, Миң Булак, Самаркандек, Орто Боз, Көк Таш, Ак Сай жана бир катар айылдарда иш жүргүзүшүүдө. Кыргыз Республикасынын Куралдуу Күчтөрүнүн Генералдык штабынын инженердик башкармалыгынын өздүк курамы жергиликтүү тургундар менен жардыргыч заттардан жарылбай калган снаряддардын коркунучу жөнүндө түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, эгер табылса, аларга тийбестен, токтоосуз атайын миналарды тазалоо боюнча адистерге дароо кабарлоосун суранат. Приготовиться.